Саламатсыңарбы, урматтуу 11-нчи класстын окуучулары. Маанайыңар кандай? Саламатсыңбы, Билима? Сабакка баарыңар катышып отурасыңарбы? Анда? Аяна, саламатсыңбы? Бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Мени жакшы угуп атасыңарбы? Анда бүгүнкү адабият сабагыбызды баштайлы. Так, балдар, анда өткөн сабакты бир аз кайталап кетели. Өткөн сабакта да биз Манас боюнча сөз кылганбыз. Манастын жети осуяты боюнча сүйлөгөнбүз. Мындай суроо болуп атат балдар. Манастын жети үйгө тапшырма, Манастын жети осуятын окугула, анан кийин билип алгыла деген тапшырма болгон, э? Азыр менде мындай суроо силерге. Баарыңар китебиңерди алдыңарга алгыла. Дайым китебиңер жаныңарда болсун, себеби суроолор китептен берилет. Китепти бат эле карап суроого жооп берсеңер болот, э? Так, суроо мындай. Манастын 6-чы осуяты эмне деп айтылат? Манастын 6-чы осуятында эмне жөнүндө сөз болот? Же кандай деп аталат дейбиз? Бат-баттан китебиңерди ачып карап койгула, Манастын 6-чы осуяты. Ким жооп берет балдар? Жокпу жаныңарда китеп? Анда табигат менен таптуу мамиледе болойлу. Жакшы, нуркус азаматсың. Кийинки сурообуз Манастын 3-чү осуяты кандай башталып эмне деп айтылат? Манастын 3-чү осуятын айтабыз балдар. Манастын 3-чү осуяты. Ынтымак жөнүндө эстейбиз. Ким айтып коет? Улуттар аралык ынтымак жана кызматташтык, достук жана кызматташтык деп айтылат экен. Так, макул анда. Балдар, бүгүнкү сабагыбыздын максаты Манас боюнча билишиңер керек. Манас эпосу жөнүндө маалымат аласыңар. Манас эпосу элдик 12 чыгармага кирерин билип аласыңар. Манас баатыр менен азыркы мырзаларды салыштырасыңар. Теманын үстүнөн иштөө менен кыялдануу, ой жүгүртүү, эске сактоонор өнүгөт. Бул жерде патриоттулук, элдик 12 чыгармаларды сактай билесиңер жана тарбияланасыңар. Аларды сыйлоого тарбияланасыңар. Демек, бүгүнкү сабагыбыз, балдар, мен дагы айтып кеттим, Манас темабыз бүгүнкү Манасты изилдөөчүлөр. Изилдөөчүлөр дегенди кандай түшүнөбүз? Изилдөөчүлөр деген сөздү ким түшүнөт? Ким айтып коет? Котормосун. Исследователи эпоса Манас. Исследователи эпоса Манас. Биз азыр айтып кеттик. Мен силерге үйгө тапшырма берген Манастын жети осуяты боюнча. Бул жерде Манасты изилдөөчүлөрдүн сүрөттөрү турат. Мынакей академик Радлов, Чокон Валиханов, анан өзүбүздүн кыргыз жазуучулар изилдеген жазуучулардын сүрөттөрү. Семь заповедей Манаса. Единство и сплоченность нации. Межнациональное согласие, дружба и сотрудничество, национальная честь и патриотизм. Через кропотливый и неустанный труд и знания к процветанию и благосостоянию. Гуманизм, великодушие и терпимость, гармония с природой, укрепление и защита кыргызской государственности. Деп бул орусчага которулган экен. Эми балдар, Манастын изилдөөчүлөрү боюнча бир аз сөз кылып кетсек. Манас эпосун жыйноо жана изилдөө 19-чу кылымдын орто ченинде башталган. Эпосту эң биринчи казак окумуштуусу Чокон Валиханов кагазга түшүргөн.
Al Көкөтөйдүн ашы эпизодун кара сөз менен жазып алып, орус тилине которуп бастырган. Мындан сырткары, кыргыз улуттук кино искусствосунда белгилүү режиссер Болот Шамшиев, Мелис Убекеевтер эпостун улуу идеясын ачып, даректүү фильмдерди тартышкан. Атактуу скульптор Тургунбай Садыков 7 бөлүктүү Манас архитектуралык скульптуралык композициясын жараткан. Бул скульптуралык композиция балдар биздин шаарыбыздын кайсы жеринде жайгашкан? Филармониянын астында бул Манастын айкели жайгашкан экен балдар. Кыргыз элинин баатырдык эпосунун ана башында турган Манас эпосу калпак кийип кыргыз тилинде сүйлөгөндөрдүн сыймыгы. Ал элдин туу туткан руханий азык, идеологиялык багыт алган жол көрсөткүчтөрүнүн бири. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов таамай айткандай кыргыз рухунун туу чокусу. Демек Чыңгыз Айтматов Манас эпосун кыргыз рухунун туу чокусу деп айтып кеткен. Өткөн сабакта кыргыз тил сабагыбызда дагы Манас жөнүндө сөз кылганбыз балдар. Манастын 7 осуяты боюнча сөз кылганбыз. Кайсы жерде Манас бой деген шаарлар бар? Манаска байланыштуу кандайдыр бир жерлер бар экенин айтып кеткенбиз. Азыр дагы адабияттан кайталап билип кетишибиз керек. Чет жерлерде Манас сөзүнүн кездешүүсү. Кытайда Манас шаары, Манас булагы, Японияда Семетей шаары, Испанияда Манас шаары, Казакстанда Манас жайлоосу, Кореяда Манас чокусу, Венгрияда Манас айылы бар. Ааламга аты кеткен Манас, аны жараткан кыргыз эли кандай гана бактылуу. Бул саптар аскада калган аңчынын ыйы деп аталган улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун китебинде айтылат. 40 деген сан балдар. Эпоста ыйык сан. Негизи өзү кыргыздарда деле 40 деген сан ыйык сан деп эсептелинип келет. 40 уруу кыргыз, 40 чоро, бардык нерсе 40 менен байланышып келет. 40 күн, 40 кыз жана көп деген башка 40 деген сан менен байланышкан сөздөр бар. Андан сырткары 3, 5, 7, 9, 12 сандар дагы бул сакралдык болуп эсептелинип кетет. Эпостун 80'ге чукул варианты бар. Манас эпосунун китеп болуп басылып чыккан варианттарынан сырткары Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясында жана манасчылардын өздөрүндө бала чакасынын колунда жалпы болуп 80'ге чукул вариант сакталып келет. Негизгилери Саякбай Каралаев, Сагынбай Орозбаков, Молдобасан Мусулманкулов, Багыш Сазанов, Шапак Рысмендеев, Ибраим Абдрахманов, кытайлык кыргыз манасчы Жусуп Мамайдын айткандары. Андан сырткары түрк таануучу Василий Радлов жана жазгыч акын Тоголок Молдо эпостун вариантын жазып калган. Демек балдар, бул жерде карагыла Саякбай Каралаев, Сагынбай Орозбаков деген Жусуп Мамай, Василий Радлов, Тоголок Молдо деген ысымдарды силер өзүңөр эсиңерге сактап калышыңар керек. Булардын баары Манасты изилдөөчүлөр болуп кетет. Эпосто 600'дөн ашуун карман сүрөттөлөт. Манас эпопеясында 40 чуродон тарта эсептегенде бери дегенде эле 600'дөн ашуун карман катышат. 600'дөн ашуун карман деген то есть там в эпосе Манас более 60 героев. Более 600 образов присутствует в этом эпосе. Эң көп образ Сагынбай Орозбаковтун вариантында айтылат. Албетте, башкы каармандар Манас, Бакай, Чырды, Каныкей, Алманбет, Жакып, Кошой, Айчүрүк, Күлчоро, терс кармандардан Коңурбай, Нескара, Канчоро, Жолой ушинтип кете берет. Ал эми жер суу аттары 800'кө чукул.
Дүйнөлүк адабияттагы ири чыгармалардын бири Лев Толстойдун Согуш жана тынчтык роман эпопеясында 500'den aşuğun karman katışat. Manas'ta karmandar bu çıkarmadan da köktük kılat. То есть здесь сравнивается, что в героическом эпопее романе Льва Толстого роман ой, «Война и мир» там более 500 образов героев охвачены в этом романе. А в Манасе еще больше, да? Здесь мы проговорили, что в Манасе более 600 героев, образов Накей, бұл жерде Манастың салғылашуысы көрсетіліп қалған балдар. Манас эпосына бері дегенде 1020 жыл болды. Урматты 11-ші класстың оқушылары, мында керекті даталарды, қызықты қандайдыр бір оқияларды мына азыр салыстырғанда Лев Толстойдың романында қанша образ қатышқан, қанша қарман қатышқан, Манаста канча каармандар катышкан экенин дептериңерге бир аз белгилеп кетишиңер керек. Кыскача конспект кылып, мен силерге айткам, текшерилет деп. Манас эпосу качан пайда болгон деген суроо берилип атат. Бул жаатта көз караштар арбын. 1995 жылы бул улуу эпостун 1000 жылдыгын дүйнөлүк масштабта белгилегендигин эске алсак, анда азырага 1020 жыл болду. Демек, Манасқа 1020 жыл болып тұр. Қарағылачы балдар, қанша қылым өтіп кеттір. Ал эми илимде анын пайда болушу жөнінде чындыққа жақын негізгі өзек болған гипотеза үчөө. Алар, биринчиси, Мухтар Ауэзов менен Александр Берштамдын вариантында, 19-чу кылым, кыргыздардын Енисей доору, улуу кыргыз дөөлөт мезгили, Барсбек каган учуру деп айтылат. Экинчи гипотеза. Болот Юнусалиевдин пикиринде 9-11 кылымдарда Караханиттер доорунда. Караханиттер доору, Енисей доору дегенде силер Кыргызстандын тарыхынан билесиңер, ал кайсы доорлорго таандык жылдар экен, мезгилдер экен. Кара Кытайлардын кыргыздардан жеңилүүсү, кыргыздардын Ала тоого көчүшү. Үчүнчү гипотеза Виктор Жирмунскийдин пикири боюнча 15-18 кылымдарга таандык Жунгар доору менен байланыштырып келет. Балдар, бул жерден дагы кыскача конспектти жазып койсоңор болот, белгилүү даталарды. Ал конспект жазыш үчүн силер кайра презентацияны көрөсүңөр. Бул жерде балдар Кичинекей Манасчы, бул кичинекей Манасчы ЮНЕСКОга чейин барып келген Манасты ЮНЕСКОга киргизгенде, ушул кичинекей Ысык көлдөн чыккан Манасчы дагы ошо жерде Манасты айтып, элдин баарын таң калдырып, кызыктырып койгон. Изилдөө иштери учурда Манас эпосун изилдеген Кыргыз Илимдер Академиясында Манас таануу бөлүмү бар. Ал жерде бардык кол жазмалар сакталат. Ишеналы Арабаев атындагы университетте Манас таануу институту, Кыргыз улуттук университетинде Манас таануу кафедрасы иштейт. Манас көп тилге которулган. Окумуштуулардын айтымында дүйнөдөгү ири делгендеринин ичинен араб жана испан тилинен башка негизги тилдердин баарына которулган. Дүйнөдөгү ири тилдердин ичинен туура эмес жазылып калды. Алар орус, кытай, англис, немис, француз, япон, фарс, монгол, чех, болгар, венгер, уйгур, казак, өзбек сыяктуу бир топ тилдер. Демек, Манас шунчалык көп тилге которулган экен балдар. Дүйнөлүк мурастардын катарында турат. Манас эпосунун үч илтиги ЮНЕСКОнун материалдык эмес Маданий мурастар тизмесине Кыргызстандын атынан катталган. Эми балдар, азыр бир аз силерге видео коёюн.
Андан кийин видеону көргөндөн кийин мен силерге бир нече суроолорду берем, не? Kulalı taptap kuş kıldım. Sayak ve karalaytın içine üzüldü. Бул жерде Манастын үй бүлөсү, Манастын абалары, Манастын чоролору жөнүндө айтып кетип атат. Жакшы балдар анда. Бүгүнкү темабыз балдар эмне жөнүндө болду? Ким айтып коёт суроо? Манастын изилдөөчүлөрү боюнча тема болду. Манас эпосу боюнча, Манастын изилдөөчүлөрү боюнча.
Эми балдар, мындай тапшырма болот баарыңарга. Адабияттан баалыш үчүн мен дептериңерди текшерем деп айткам. Андан сырткары тапшырма мындай. Азыр дептериңерге могу тапшырмаларды жазып аласыңар дагы. Андан тышкары мына биринчи тапшырманы карагыла. Манас эпосунан үзүндүнү жаттап видео тартып жөнөтөсүңөр. Мындай кыласыңар. 11-А жана 11-В класстын окуучулары. Эң биринчи кийинки сабакка чейин бул силерге эч кыйынчылыкты деле туудурбайт. Эң биринчи Манастын 7 осуятын мисалы кандай деп аны жаздырасыңар. Биринчи осуятын бирөө окуп атат, экинчи осуятын экинчи окуучу, үчүнчүсүн төртүнчү окуучу, ошентип 7 осуятты окуп, видеого тартып, баарын бириктирип, анан кийин жөнөтөсүңөр. Мен аны көрөмүн. Андан тышкары, бул Манастын 7 осуяты боюнча балдар, кандай видео кимиңе тартылып, кимиңе жөнөтсөңөр, ошолор бааланат. Мен бүгүн мисалы адабият боюнча баа коюшум керек, силер эч кимиңер жооп берген жоксуңар. Бир гана Нуркыз жооп берди, калганыңар жооп берген жоксуңар. Ошондуктан мага видеону тартып жөнөтөсүңөр. Экинчиси, Манастын эпостон бир аз кичине бир 4 саат же 6 саат үзүндүнү аласыңар дагы, жаттап, андан дагы видео тартып жөнөтөсүңөр. Мисалы мен азыр кыскача слайдты көргөнүңөрдө, видеону көргөндө Манастын төрөлүшү боюнча кыскача анимация мультфильм көрдүңөр, э? Ошол боюнча Манастын төрөлүшү боюнча ар бир жеринен үзүндүлөрдү алып, бөлүшүп алсаңар болот, ошону жаттап мага видео кылып тартып жөнөтөсүңөр. 11-А жана 11-В класстын окуучулары, активдүү иштейбиз. Кийинки тапшырма: дептериңерге көчүрүп жазып алгыла. 5 өзөктүү окуялар экен. Муну силер дайым билишиңер керек. Эгер кандайдыр бир Манас жөнүндө суроо берип калса, Манастын эң белгилүү чоң эмне окуялардан турат Манас эпосу дегенде силер митип так албастан айтышыңар керек. Эң биринчи Манастын төрөлүшү жана бала чагы жөнүндө. Андан экинчи кыргыздардын Алтайдан Алатоого кайтып келиши. Үчүнчү Алмамбеттин окуясы. Төртүнчү Көкөтөйдүн ашы. Бешинчи чоң казат. Алтынчы Манастын өлүмү. Демек Манас эпосу бул Семетей, Сейтек кирбегенде эле 6 чоң окуялардан турат экен. Ар бир Манасчы ошол ар бир окуяны ар кайсы варианттарда айтып келет. Демек балдар, бүгүнкү темабыз Манас изилдөөчүлөр боюнча болду. Силер үйгө тапшырма дагы презентацияны бир сыйра карап, андан кийин ошол боюнча иштеп, окуп чыгышыңар керек. Кызыктуу белгилүү даталарды, мисалы мен 40 сан деген боюнча айтып кеттим силерге. Андан башка сандарды айтып кеттим. Ошол сандар боюнча кыскача маалыматтарды конспект кылып жазасыңар. Китебиңердин 9-чу беттен баштап, китебиңерде 13-чү, 9-чу беттен 12-чи бетке чейин Манастын изилдөөчүлөрү боюнча бар, ошо жерден да конспект кылсаңар болот. Андан тышкары Манастын 7 осуяты дагы китебиңерде бар. Мен силерден видеолорду күтүп баа коем. Я поставила по кыргызскому языку вас оценки, адабият боюнча ошондой бааларды чыгарбасак, андан кийинки жума 10-В класс менен жолукканда дептерлериңерди алып келесиңер. Анда балдар, бүгүнкү сабакка катышкандарга рахмат. Ал сабак ар бириңердин өзүңөргө эле керек. Саламатта калгыла. Эгерде суроолоруңар болсо, суроо күтөм. Кимде суроо бар? Үй тапшырма боюнча кимге түшүнүксүз болуп калды?
Бар бы суроолор? Суроо жок. Илья, 11-чи А класстан Илья бар дагы, Билима бар экен. Бат-баттан көрсөтүп койгулачы, кимиңер бар экен, мен көрүп коеюн. 10-чу Б класс ким бар? Кол көтөргүлө. Куат, молодец. Дагы. Үчөө элеби 11-чи А класстан? Бегимай 4-тү. 11 В. Арген, Окенова.